Ассалому алейкум, туугандар, кандайсыздар? Сиздер менен Базар Кабар Ютуб каналы, туугандар. Сиздерге бүгүнкү биз, туугандар, Жалал Абад облусу, Сузак району, Винсовхоз айылында турабыз, туугандар. Ушул жерде универсальный мындай макапая, жем баарын майдалап чыгара турган ушул дробилкалар, туугандар, сатууга чыкты. Биз бунун баарын сиздерге кандай иштейт, кандай кылынат, мындай ишин да амалда да көрсөтүп беребиз, туугандар. Сиздер назар салып, бир лайк кнопкаңыздарды басып туруңуздар. Анда эмесе биз баштадык. Салам алейкум, тууган. Алейкум ассалам. Тууган, ушул жөнүндө эми кичине маалымат берип койсоң. Бул кандай мач эмелери? Буларыбыз универсальный дробилка: жем, чөп, пая, жүгөрү, баштай жүгөрү тартат. Любой нерсени кыла берет. Ушул букаларды багып, койлор багам десе, майдалап. Любой нерсе тартат, козоп пая дагы тартат, сөөк деле, таш деле, баарын тарта берет. Эми сөөк менен ташты тартканын кереги жок, бирок малга керектүү нерсени 100% тартып берет. Ооба, бар жогун тартып берет. Иштерин, мындай тиштерин көрсөтөлү болсо. Бул болсо жемге насадка. Насадка. Чөп насадкасы ичинде. Бул жактан жемди төгүп туруп, секин кое берип, контролдоп турат экен да муну менен, кичине эме көбүрөөк кылып, мунусун ачып. Ооба, ушул жерден контроль кылып турат. Анан кийин мына жерине дагы пружиналар коюлган мына. Кымчып калбаш үчүн. Ооба, аккуратно иштейт, жакшы, полный жакшы кылынган. Бычагын көрсөтүп коелу. Бычагын көрсөт. Бул алынат, бул алынгандан кийин уже бул жактан пая менен чөп салына берет. Алынгандан кийин пая, чөп салына берет, жакшы. Анан бычактарды келсек, усиленный бычак, полный сверло менен тешилип, болт, гайкага катырылган. Деталь деталине алмашылса болот, даже мына боковойлордон бери алмашылат. Кийин эскирип калганда буларды жаңылап турса боло берет. Жаңылап турса боло берет, ооба, кайра баштан бычак жасаганын кереги жок. Макул. А бунун артында мондой өчүрүп жандыргандай эмелери бар, бар жок, а? Ооба, автомат бар. Автомат. Нагрузкада, катуу нагрузка келгенде автомат таштап берет. Нагрузканы карап, текшерип турат да. Анан бул болсо вольтметр, моторго канча вольт кирип атат, көрсөтүп турат. Анан жем көбүрөөк түшүп кеткенде вольт ылдыйлап, ушундан деле көрүп иштетсе болот да мотор. Бар жогуну билип турса болот экен да анда, мотор сатор бар жогуна күч келтирбестен, жакшы. Анда буну бир иштетип көрөлү, тууган. Ооба, анан айтып койсом, моторлор 7,5 киловатт, 3000 обороттук моторлор, чоң моторлордон. Чоң моторлордон. Ооба, анан азыр бир иштетип көрсөтөлү. Макул, иштетип көрөлү, туугандар. Анан айта кетсек, туугандар, мондой макапаянын негизи мондой беделерди ушу менен майдалатып берген өтө берекелүү болот. Анан уйларда мондой, мындайча айтканда, кашек чыгарбайт да, кашек чыгарбай тазалап жейт, туугандар. Азыр биз буну сиздерге иштетип көрсөтүп беребиз. Беделерден салып көрсөтүп берет, туугандар. Туугандар, монтип майдалап чыгарып бере берет экен, көрүп турасыздар. Мал, кой, жылкыларыңызга берсеңиздер, без отход жейт да, без отход. Көбүк, таш баш, любой нерсени майдалайт дейт, туугандар. Азыр мына макапаянды салып көрсөтүп беребиз, туугандар. Главныйсы, өтө тез болот экен, туугандар. Мындай уйга же койго чөп же жеп берем десеңиздер, тез эле кете берет экен. Туугандар, мына көрүп турганыңыздардай, силостой эле майдалап коет экен, мына көрүп атасыздар. Без отказ жейт эми уйларчы муну, уй, кой бар. Аралаштырып туруп, мына берип койсо, калтырбай жеп коем. Мына иштери, туугандар, көрүп атасыздар, таптаза, эчтеке болгон жок. Эми жемдеметип көрөлү анда, жүгөрү менен арпаны. Дагы үстүгө сапырбайт да. Болду, азыр мына жемдерди, жүгөрүлөрдү салып беребиз, туугандар. Мындай болуп давлениялар билинип турат экен да бунун, а давлениялар бар жогу көрүнүп турат экен. Моторго күч берилип келбеген, туугандар, майдалап койдук, баары жанагы тешиктеринде. Аралашкан. Мына баардыгы аралашкан, туугандар, азыр вообще майдалап салат экен да. Мардек менен арпа аралашкан. Мардек менен арпа аралашкан, туугандар. Бул азыр ат менен койлорго ошондой неме болду, кичине иригирээк болупчу. А так немеге насадкасы бар. Турлап койсо берет, а букаларга? Башка букаларга насадка бар, ал вообще майда ун кылып чыгарып берет. Ундан сал иригирээк кылыпчы. Болду. Эми, тууган, мунун акчасын канча сом деп атасыңар эми? Акчасын азыр 23төн кылып берип атабыз. 23 000 сомдон кылып берип атасыздар, э? Усиленный вариант, күчтүү варианттары, иштештери жакшы. Бар жогу жакшы. Биз, туугандар, номерин калтырабыз, ошол номерлерге чалып билип, полный маалыматтар ала аласыздар. Мына, туугандар, ичинде көрүп турасыздар, таптаза кылып калтырбай чыгарып коет. Главныйсы, өтө тез болот экен убакыт заманда.